Элибизде «Кеттим алайга, келбейм далайга» деген тамашалуу кеп дайыма айтылып келет. Ошол тамаша кептин тегин жерден айтылбагандыгына бир тарабы кытай багытына өбөк артып, экинчи тарабы тажик, ооган багытына өңгөктөп турган сүрдүү тоолордун арасындагы уюткулуу журт ээлерин көздөй бараткан сапарга чыккан адам түшүнөт. Албетте, азыркы сапарга чыккандар алкынган автоунаалар менен суу чайпалбас зымыраган жолдо баратып, ата бабаларыбыз эмне себептен «Келбейм далайга» деп коштошуп кеткен кеп төркүнүн келептей албай убара тартаар. Бул тарыхтын тамыры тереңде. Айлабызды алты, эсибизди эки кетирген азыркы дымактуу чоң кичине кошуналарыбыз кошуналыктын кадырын эмес, улуттун уңгусун тааный электе, ата бабаларыбыз эндекей жашап келген жер соорусуна жетүү үчүн арысы бир ай, бериси 10-15 күнгө чейин көчүп конуп олтуруп араң жеткен, түтөк түпөйүл кылган талдык ашуусун ашкандан кийинки мейкин чыныгы далайга келбөөчү алай экендигин барган адам гана билбесе, барбагандарга тек гана айтыла жүргөн кептей туюлушу мүмкүн. Анда биз менен алай аралап, сапар улаңыз, урматтуу көрөрман. Мына, урматтуу телекөрүүчүлөр, биз азыр Мейкин экөөбүз Күчүлүк хандын 800 жылдыгына арналган салтанатка катышыш үчүн Чоң Алайга, Даработ коргонго баратабыз. Ал эми мына биздин сол жагыбыздагы керемет тоолор, бул Үч Төбө деп аталган бийик тоолор экен. Азыр алдыбызда Кыргызстандагы автотрасса жолдорундагы эң бийик ашуу болуп эсептелген Талдык ашуусу жатат. Биз Талдыктан ашып түшүп, ары Сары Таштан бир тарабы Кытайга, бир тарабы Тажикстанга кеткен жол менен, ушу Тажикстанга кеткен жол аркылуу биз Даработ коргонго сапар уламакчыбыз. Кудай буюрса, алдыда дагы далай жолдор турат. Мына ушул кокту колоттордо, мына ушул жерлерде далай кызыл кыргын болгондору ата бабаларыбыз айтып, эсинде сакталгандарын муундан муунга өткөзүп, урпактарына жеткизип келатат. Ал эми жетпегендери канча? Ошондой улуу тарыхтардын бири кадимки Чыңгыз хандын жоокерлеринин, кол башчыларынын бири болгон Жебенин колунан каза тапкан Таян хандын уулу Күчүлүк хандын каза болгондугунун 800 жылдыгын белгилеп, өздөрүнүн ата бабасы деп эсептеген найман туугандар ата бабаларынын арбагын атап, куран окутуп, улуу инсандын күмбөзүнө барып, ал жерден мындан 800 жыл мурдагы тарых таржымалга орун берели, ошолор тууралуу сүйлөшөлү деп чакырган үчүн биз баратабыз. «Найман тарыхы» деген аталыштагы китепти ошо кыргыздын мыкты, белдүү инсандарынын бири Муса Сапаев деген агабыз жазып чыгып, ошонун негизинде бүгүнкү күндө ушул найман туугандар ушу Күчүлүк хандын каза болгондугунун 800 жылдыгын белгилөөнүн аракетин жасап жатышат. Ырас, Талдык табаны илгертеден айтыла келген катаал ашуу. Талдык ашуусу Алай кырка тоосунда жайгашкан Алай жана Күлчө өрөөндөрүн байланыштырат. Бийиктиги 3615 метр. Белинде девондук кумдук чополуу сланец аки таш теги, капталдарында карбондун аки таш тектери чыгып жатат. Түндүк бети 55-60 градуска чейин тик. Жол 12 айланма аркылуу жогору көтөрүлөт. Альп. жана субальп ландшафты мүнөздүү. Түштүгү жантайыңкы. Ашуу аркылуу Ош — Хорог автожолу өтөт деп интернет булактарында маалымат берилет. Илимде бул кандай жер экендиги тактала элек экенин деле, Улуу Жибек жолунун өзөгү катары бир жагы тажик, ооган тарапка ийрилип кеткен, экинчи тарабы Кытайды көздөй Кызыл сууну бойлоп, жылаңач тоолордун коюнуна сүңгүп кеткен, тумшугу байыртан бери соода, илим билим очогу эсептелген Кашкарга барып такалган өткөл жол, жашоо өзөгү болуп келген. Талдык дабанынан этектеп түшкөндөгү сары таштан оң кол тарапка оонуп аккан Кызыл суунун агымын бойлоп, Чоң Алайга сапар алабыз. Чоң Алайга сапар алабыз дегенибиз, Сары Могол айылына чейин Алай районуна караса, Сары Моголдон арылап, Чоң Алайдын энчиси башталаарын белгилеген береги чек ара аныктап турат. Биздин бул сапар баяныбыздын бир нече түрмөгү мына ушул асман челген улуу тоолордун койнуна корголгон кыргыздардын, ошолордун ичинен бир уруусу болгон найман туугандардын мындан 10 кылымга жакын убакыт арыдагы тарых таржымалына арналмакчы. Райондун борбору эсептелген Дароот коргондон 15 чакырымдай ылдыйда Кулчу деген айыл бар экен. Ылдый дегенибиз, Кызыл суунун агымына карап айтып жатканыбыз. Мына ушул айылды өз кезегинде Чыңгызхандын каарына каршы эрес талашкан Күчүлүк хан убактылуу конуш кылган деген маалымат эл көкүрөгүндө сакталган үчүн, бүгүнкү найман туугандар ата конушу катары аздектеп келе жаткан жайык. Бул жайыкта убакыты сааты келгенде өз жакшылыктарын өткөрүүнү ниет тилек кылышкан экен. Ошол ниеттин удулу эми келгендей. Куран окутуу тилеги менен тигилген боз үйлөрдүн биринде Чоң Алайдын кылым таяган аксакалдарынын бири Токтосун ажы менен болгон сөзүбүз мындайча башталды. Бул найман деген элдин өзүнүн өзгөчөлүгү эмнеде, бул кандай уруу, ушул жөнүндө бир кыска угайын дедим элемиз. Майли. Акыл токтоткон аксакал катары. Майли, мен былтыртан бери көзүм көрбөй, китеп окуй албай, жазып жаза албай калдым. Анча мынча окуп жүргөнмүн. Найман деген менин эмем боюнча мына Монголияда биринчи найман чыкканда, найман дегенин мазмунуну китепте жазган, сегиз дегенди билдирет экен. Сегиз. Азыркы немелерге кошулбайт, немелерге. Аттары. Сегиз найман болгон да, аттары эсимде токтобой калды, токтото албай калдым. Ошол үчүн анан наймандарды сегиз деп коет экен. Сегиз атанын баласы дегендей. Сегиз атанын баласы дегендей сегиз дейт. Булар Монголияда немеде туруп. Анан бир китепте бул найман дегенди боорукер, кайрымдуу, акылдуу, бар жоктун неме кылган уруу деген бир жерде окуганмын. Олар дагы жаңағыдай ынтымактуу неме деп неме кылган. Сиз айтып аткандай, биринде боорукер деп айтса, биринде сегиз деп айтат дейт. Дагы бир маалыматтарда бул иман деп, ыймансыз деген сөзгө дагы аралашып калган нерсе бар экен. Унутуп калып атам да. Аны анан сен айткандай, найман деген сөз бейиман. Деп ол баягы эле кыргызча немеге окшоштуруп эле айтып койгон да. Бейиман ой жерге менин немем боюнча ол ойдо негиз жок. Бул баягы эме кишилик неме менен эле айтылып калган сөз. Менин баамымда бул наймандар акыркы мына 12-, 13-кылымдарда христианчылыкты алгандан балким ушул сөз кошо ээрчип калганбы деген дагы маалымат бар да. Бар. Христиан болгон менен, кийин анан Ыса пайгамбардын немесинен эме, бул азыр динге өткөн деген маалыматтар бар. Анан эми кыскасын алганда, аябай эски да. Сиз ушу журттун аксакалы катары мамлекетибизге, эл журтубузга бир ак батаңызды берсеңиз. Майли. Бисмиллахи рахмани рахим. Жараткан Алла Таала ошо эли журтка кетпес дөөлөт, кең пейил берсин. Баштарыга барака, баштарыга дообат, оомат берсин. Мына найман болобу, башка болобу, ааламда жашап турган баардык элдер тынчтыкта, аманчылыкта, биримдикте, ынтымакташыкта жашоо берсин. Мамлекетибиз тынч болсун, элибиз тынч болсун, жалпы эле элге мүшкүл иш түшпөсүн, аманчылык болсун, тынч болсун, аман. Жаштарга өмүр суу берсин, ынтымак берсин, карыларга ыйман берсин, саламат болгула. Мына жерде жакшы бири бирибизди тыган үчүн эме кылып жатат, булан алланын болуп жатат. Ийгилик иштер ашсын, ар ким максатыга жетсин, эсен болсун. Аксакалдын ак тилегине энелердин мээрим аралашкан аруу ниети аралашпаса, айтылган сөздүн тузу кемип калар. Эми кааларым, заманабыз тынч болсун, элибиз эсен болсун, бакубат турмушта жашасын баардыгы. Жаштарга өмүр берсин Алла Таала, бакыт таалай, чексиз ырыскы дөөлөт берсин. Согуш болбосун, кандуу согуштан сактасын Алла, каардуу ачарчылыктан сактасын. Заманабыз тынч болсун, гүлдөй берсин Кыргызстан. Кааларым ушул. Өрөөнгө сес берип агып жаткан кызыл суунун шоокунун тыңшап, боз үйдө өргүп, эртеси ниет тилек кылып, Дароот коргондон 72 чакырым түндүк тарапта жайгашкан Күчүлүк хандын сөөгү коюлган деп айтылып жүргөн айтылуу алтын мазарга баруу ниетинде сапарга чыктык. Чек ара тосотунун тиешелүү текшерүүсүнөн өтүп, өрдөй жүргөн сапарыбыз Бакбурдун дөңсөөсүнө барып такалды. Мына ушул үч төрт салаага бөлүнгөн капчыгайлардын оозунда бул изги иштин демилгечиси, жазуучу Муса Сапаев агай сөздү мындайча баштады. Быйылкы жылды президентибиз Алмазбек Атамбаев тарых жана маданият жылы деп жарыялашы көп ойлорду козгоп, өзүбүздүн өткөн тарыхка жаңыча көз караш менен, баягы совет доорундагы идеологияга баш ийдирилген, бай манаптар эзүүчү тап болгон, жардылар жакшы адамдар болгон деген идеологияга ыкташтырылган тарыхка жаңыча көз караш пайда болуп, мына силер ушул жерге келип атасыңар. Бул жер Алай өрөөнү, атактуу Алай өрөөнү. Мына могул биз турган тоо азыр Арткы Алай же болбосо кийинки учурда Чоң Алай тоо кыркасы дейт. Бул башта Сары Кол тоо кыркасы же болбосо азыркы Памир тоосу, Бадахшан тоосу деп аталган мезгилге туш келет да. Эми биздин бүгүнкү темага бурулсам, Чыңгызхан 1215-жылдын октябрь айында Кытайдын Сия, Син, Ляо мамлекеттерине каратып, ал кезде Пекиндин аты Даду шаары болгон, Даду шаарыны талкалап, абдан ушунчалык катуу бүлгүнгө учуратып, анан чоң олжо менен, Дужубейин Атамелик жазат, аттарга дейт, олжолорду самсаалатып жүктөп келди Чыңгызхан Каракорумга деп. Ошо Каракорумга 1215-жылы кайтып келет. Анан 1216-жылдын, ушу азыркы тилде айтканда, апрель айынын этегинде курултай чакырып Каракорумда, анан кийин. Эмки менин жүрүшүм азыркы аталыштагы Борбор Азияны каратыш. Мен ошол жака аттандым дегенде, анан өзүнүн кеңешчилери айтат: мынабу капталыбыздагы ал кезде Каралар мамлекети деген, эми тарыхчылар кийин Кара Кытай мамлекети, Кара Кидан мамлекети. Караханиттер деп. Жок, караханиттер өзүнчө, бул өзүнчө мамлекетинин башчысыны Кушлук Гурхан башкарып турат. Гурхан деген сөз хандардын ханы, анткени Кара Кытай мамлекети алты хандыктан турган. Ошонун үстүнөн мына ошол жообузду жеңмейинче жүрүш жасоо опурталдуу деп, анан Чыңгыз хан макул болуп, айрым тарыхчылардын айтуусу боюнча, Жебе ноён Каракорумдан 20 000 кол менен чыгат. Дужвейн Атамеликтин айтуусу боюнча, Жебе ноёндун жүрүшүнө Субагадай ноён коштоп, мындайча айтканда, жанаша, параллельный дейбиз го, кетет. А Жебе ноёнго Зев ноён деген Чыңгыз хандын эң бир жакшы көргөн өзүнүн личный, жекече гвардиясынын башчысы Зев ноёнду кошуп берет. Анан биринчи мындай кичинекей салгылашуу Жети Сууда болот. Жети Суудагы салгылашуу, Кушлуктун максаты Чыңгыз хандын жанагы армиясы Жебе ноёндун колун токтотуу болгон. Ал жөн эле каршылыксыз эле келе бербесин, токтотуу деп. Анан андан качып, чегинип, Баласагын шаары, Кашкар, Кара Кытай мамлекетинин негизги борбору, анан кийинчерээк ошо азыркы Токмок, мурунку Баласагын шаары экинчи борбор болгон. Ошондо Баласагын шаарында Кушлук тосуп алат Жебе ноёнду. Абдан катуу согуш болот, бир айга созулган. Анан баягы шаар талкаланып, жеңилүүгө туш болгондо, Кушлук армиянын түнүндө армиянын бир нуктасын жарып чыгып, анан кийин Кашкарды көздөй жол тартат. Ал эми Жебе ноён ошол Баласагын шаарыны түп түз кылып, тыптыйпыл кылып, эчтекесин калтырбай. Ошол тарыхчылардын айтуусу боюнча мындай деп айтылат да: шимшиген чөбөлөр, каркылдаган каргалар калды, шаардын айланасы өлүк жыттанып кетти деп. Анан эми илгери мындай болгон да: армияны, өтө чоң армияны камсыз кылуу, багуу деген маселеси болгон. Биринчи Чыңгыз хан ошондой армия жолго чыкканда койлорду, кара малды айдатып коштоткон экен. Бирок кийин баягы армиянын саны көбөйгөндө, аны менен армияны бага албай калат. Анан ошондуктан Чыңгыз хандын армиясы негизинен баягы басып алган жерлерди талап тоноп, бүлгүнгө учуратып, ошонун эсебинен баягы азык оокат камдап жылуу болгон да. Анан ошо Баласагын шаарыны жандагыдай тыптыйпыл кылгандан кийин, эми эл чачылып жашаган да, илгери көчмөн болгон. Анан баягы элдин колунда эмнеси бар, ошонун баардыгын тоноп, Кашкарды көздөй жол тартканга чейин Кушлук Кашкарга келип, ошол жерден даярданып турат дагы: эми мен Чыңгыз хандын колун жеңе албайм, эми ушу ишенимдүү адамдарымды, элимди алып, жан сактай турган жер издешим керек деп, биринчи Чалгындоо тобун жөнөтөт. Ушу Алтай сыяктуу бир жер бар бекен, биздин бир эле аргабыз бар Чыңгыз хандан элди сактап калыштын, бул тоодун арасына бекитүү, башка жол жок дегенде, анан кийин ошо биринчи күжүрмөн топ келип, мына ушу мынабу Улуу Жибек жолунун эң негизги багыты ошол Алай өрөөнү менен аралап өткөн. Кызыл Суудун негизинен күнгөй тарабы менен кеткен. Азыр эми автожол, ал бир аз айырмаланат. Күнгөй тарабы кеткен, ушул эле Жибек жолу менен. Күнгөй тарабы болгондо берки өйүзү мененби, аркы өйүзү? Наркы өйүзү менен. Биз турганда наркы өйүзү менен кеткен, себеби Кызыл Суудагы Улуу Суу да ар жеринен эле өтүшкө мүмкүн болгон эмес. Мына ушул жол менен келет дагы, анан Алай өрөөнүн көрүп, и Алтайга окшош экен, токой чери бар экен. Ал кезде жанагы жазат, баягы Алайдын талааларында аркарлар жайнап жүрчү экен. Ошолорду көрүп, балыгы бар экен, ат откоро турган жайлообу бар экен, отун катары пайдалана турган токою бар экен, ушул жер ылайыктуу экен деп барганда, кайра барганда. Анан ошол кезде баягы Кушлук согушта эрдик көрсөткөндөргө баатыр деген наам берген. Ал эми жол салып, көпүрө салып, дагы тынчтыкта каармандык көрсөткөндөргө шаа даражасын берген. Ошондо анан баягы кыдырып баргандарга шаа даражасын берип, ичкиликтин Кыдыр Шаа уруусу ошондон негизделет. Анан биринчи топ барат кайрадан эмеге, Кашкарга баргандан кийин Чыңгыз хан баягы эмеде, Баласагындагы согуштан кийин армиясын кайра аркага алып кетип, бул 16-жылы, айлана чөйрөсүндөгү бир катар аймактарды басып алып туруп, негизги соккуну 18-жылы берген. Мындайча айтканда, ошол Кашкардагы элдердин азыркы Алай өрөөнүнө келип, Алай тоолоруна бекиниши 3 жылга созулган. Биз быйыл биринчи жылын белгилеп жатабыз. Вот эми Чыңгыз хан мындай кылганда, кол салганда биринчи соодагерлерди тоногон экен. Анан экинчи, ошол басып алган жерди кың кетпей башкарыш үчүн 14 жаштан жогорку биринчи кезде эркектерди жок кылган ачык эле. Аял затын деле эме кылып, аны тандап тандап, баягы ноёндорго, эмелерге бөлүп берчү экен белек катарында аял затыны. Анан 14 жашка чейинки жаш балдарды баягы монголдордун өзүнүн армиясын, жоокерлерге сен багасың, ушуну тарбиялап чоңойтосуң деп милдеттендирип бөлүп берген. Анан жаш балдар баягы ошонун колунда чоңоюп, кийин анан кийин монгол болуп чыгышкан да. Болбосо монголдор башынча, тарыхый мен иликтедим, 80 миңден ашкан эмес. Мына моундай жол менен монголдоштуруп. Ассимиляция жүргөн. Ассимиляция, жасалма ассимиляция жүргүзүп. Муса, шекериңиз оозуңузда. Бул боюнча дагы Күчүлүк хандын мүрзөсүнө барганда дагы сөздү улантарбыз. Мына биздин артыбызда турган мына дөңсөөдө, сиз айтууңуз боюнча, бул жерде Бакбур атанын дөңсөөсү деп аталат экен. Ушунун үстүндө эски күмбөздөр, мүрзөлөр бар дейсиз. Ушунун тарых таржымалы. Эми тарых таржымалы, Душбейин Атамелик мындай дейт да: баягы чечүүчү салгылашууда дейт, жанагы Жебе ноён Дарраи Даразиден өтүп, Алтын Дарага кирип кетти деп жазат да. Ошондо Дарраи Дарази мына бул Дароот коргондун дарасы биздин тушубузда турат. Ооба, биз турган жер азыр Туз Дара деп аталат. Мына могул Бакмур атанын дөңсөөсү, Бакмур атанын кыясы деп коет. Бул Алтын Даранын дарбазасы деп коет. Ушундан нар жагы Алтын Дара аталат. Бул суунун агымы мененби? Суунун агымы менен кетет. Мына туздун суусу, бул Туз Дара, Дароот коргонго чейин. Ал эми могул дөңсөөдөн ар жагы Алтын Дара. Бул Бакмур. Бул жерде ушул айтууга караганда, бул жерде тар кыя бар. Кушлуктун колу Жебе ноёндун аскерлери менен ушу тар кыяда тосуп туруп согушкан. Анан могу дөңсөдөн эми Чыңгыз хандар сандык жагынан көп болгон да, Жебе ноён армия айланып өтүп туруп, аркасынан кол сала баштаганда, анан жогору карай качкан. Ушул жерде чоң согуш болгон. Эмне себептен Бакмур ата аталып калган экен? Бакмур ата аталып калганынын себеби, мында Бакмур ата, Кыргыз ата, Файзыл ата үч бир тууган болгон. Келип, анан ушул жерге ушу баарлап, бул жер жалаң эле көрүстөн болгон ар жагы, ушул жерге жашап, ушунда каза болуп, анан ушу дөңсөөнүн үстүндө тетигинде учук көрүнүп турат анча кылтыйып. Күмбөздөр, э? Күмбөздөрү. Бул дөңсөөнүн үстүндө өтө чоң жайкана бар, тарыхый жайкана. Ошол жанагы жоокер. Казылды беле? Эч ким каза элек болуш керек, каза элек. Анан ошол баягы улуу согуштун урматында ушул жерди өтөктөп, кыштап, анан ушул жерде каза болуп, анан ушул жерге коюлган. Ошон үчүн муну Бакмур атанын дөңсөөсү, бул жерде кыя бар, Бакмур атанын кыясы деп коет. Капчыгай жолу менен. Ал эми береги маңдайыбыздагы салааланып түшкөн өзөн, Ак Суу менен Көк Суунун бириккен агымы. Ал чоң өзөн Кызыл Сууга кошулганда, жайы кышы ат өтө албаган улуу суу пайда болот экен. А биздин маңдайыбызда мына Ак Суу менен Көк Суунун бириккен чаты турат. Ушул жөнүндө бир эки ооз сөз айта кетсеңиз дагы, мындан кийин жол уласак. Эми бул өтө кызыктуу окуя. Кушлук жанагы эмеден, Улуу Жибек жолу, азыркы эле Эркештам аркылуу эле азыркы автожол кеткен Чыйыр менен эле, анан Элини баштап ушундай келгенде, эме, Жебе ноён. Жанагы Сарык Моголдун тушундагы Кожо Келен ашуусу. Кожо Келен ашуусу аркылуу, ал эми Зев Ноем могу жерде Теңизбай ашуусу деп коет. Теңизбай ашуусу аркылуу эки багыттан баягы камап кирет да. Даработ дара дегениңиз? Даработтун дарасы деген барып туруп, ошо Теңизбай ашуудан, андан кийин Исфайрам сайга түшөт. Исфайрам сайынан баягы Үч Коргон, чоң кыштактан чыгат. Ошону менен келген. Келгенде анан кийин эл качып барып туруп, ушул мынабул Көк Суу деп коет, бул жагы барып экиге бөлүнүп кетет, Текелик, анан Ак Суу. Ошол Ак Суудун башына барганда, чоң мөңгүгө эл, Чыңгыз баягы элди жан сактап качып барганда, мөңгүгө капталып калат. Кептелип, ошол жерден айла кеткенде, баягы аттын арканын учундагы казыктар менен мөңгүнү чагышып, таштарды оодарып, тазалап. Ис салып. Ис салып, бала чака, аял эркекти ашырып жиберет. Ошодон анан баягы ичкиликтер азыркы Кадамжай, наркы Баткенге таралып кеткен. Ошол мына могул Кара Казыктан ашкандан кийинки сай түз азыркы. Бул кайсы, Текелик жагы менен ашканбы же Ак Суу? Жок, Ак Суу жагы менен ашкан. Ак Суу жагы менен. Ак Суу жагы менен ашканда. Ак Суу жагы бул могу Мөңгүлүү тоонун сол капталыбы, оң капталыбы? Мөңгүлүү тоонун сол капталы, азыр Ак Чокунун сол капталында. Баргандан кийин эле бул уникалдуу чоку. Барганда ошо бир чокудан жети суу чыгат, тарам тарам болуп кетет, нары Жергетал тарабыга да түшүп кетет, эмеге да түшөт, Кадамжай, Пүлгөнгө, түз ошого түшөт. Анан бир багыты барып наркы Баткен тарапка кетет да. Уникалдуу ошо чокудан анан кийин баягы элди тарап, анан качат. Барып ошонун баягы Кадамжайдын тегерегине отурукташкан, элдин наркы Баткенге отурукташканы ошодон деп жүрүшөт. Бул жакта азыр канча чакырым калды? Бул жакта азыр Даработ коргондон жанагы Кушлук хандын күмбөзүнө чейин 72 километр. Биз бир 12 километрин басып өттүк, дагы 60 километр жол бар. Алдыда дагы 60 чакырым тоо аралаган катаал жол жатат. Алтын өрөөн коюнуна кызыгып, ал жерге саякаттын шылтоосу менен жер ээсимин деп көкүрөк каккан элдин айкөлдүгүн ашкере пайдаланып, алтын жана башка баалуулуктарды алып кетишкендер тууралуу Кобур аша Алтын көлдү көздөй сапар уладык. Ал туурасында эмдиги көрсөтүүбүздө сөз кылаарыбызды эскертүү менен бүгүнкү кеп тизгинин тарталы.